Саламатсызбы, Медина Бектурович, Бишкек. Менин суроом ушул автобустардын жана троллейбустардын иштөө убактысы боюнча да. Эмне үчүн саат 9га чейин гана иштейт, муну күндүзү жана түндөсү иштөө убактысынын режимин киргизсе болобу деген суроо. Андан кийинкиси бул Тулпар картасы боюнча 1-июлдан баштап Тулпар картасы менен толук түрдө киргизилет деп айтылган эле, бирок дагы жыл кетти. Толук түрдө качан киргизет жана улам же ушинтип жылып кете береби Тулпар картасы менен төлөө? Мына автобус, троллейбустардын түнкүсү жүргөн боюнча бизде өзүңүздөр билесиздер да, бул негизи общественный транспорт, бул дотационный да, бул өзүн өзү актабайт, бул прибыль таба албайт да. Анан кечинде биз түн ичинде жүргүзүп койсок, булар таптакыр эле мына тарифтерин көтөрүш керек, же болбосо бюджеттен акча бериш керек да. Анан оптимальный варианты да бушка токтошкон экен. Бул маселени карап көрөлү, изучать этели. Кечиресиз, бирок ушул түндөсү жүргүзбөсө дагы 12ге чейин кылып жүргүзсө болобу? Себеби азыр шаар тургундары 12ге чейин иштегендер да бар да, себеби. 12ге чейин иштегендер да бар, 12ге чейин эс алгандар да көп азыр. Жаштар өзгөчө. Эс алгандар деле 12ге чейин жүрө турбайбы жаштар азыр. Анан муну карап көрөлү. Эгер бул бюджетке же тарифке байланыштуу болбосо жүргүзүп коелу. Хорошо, муну карап көрөлү. Экинчи Тулпар боюнча 1-июлдан деп жана киргизебиз дегенбиз. Бирок жанагы автобустардын келишине биз азыр жүргүзүп баштасак, бул жаңы обкатывать этиш керек да, бул жаңы проект элдерге түшүндүрүү маселесин кылыш керек. Анан схемада кийин өзгөрүп кетсе дагы бизде проблема болбосун деп ушундай сунуш келип түштү биздин транспорттиктерден. Ушуну жаңы автобустарды күтүп атабыз да. Мына октябрь болобу, ноябрь жаңы маршрутный схеманы разработка кылдык. Ошол маршрут движениянын схемасы менен жаңы автобустар келгенде чогуу баштайлы дедик да, бир схема менен анан ушул Тулпардын жанагы безналичныйге. Ошон үчүн убактылуу жылды да. Убактылуу болгондо качан башталат? Автобустар күзүндө келет деп атабыз, ноябрда, ошондо киргизели деп атабыз да. Жаңы автобустар келгенде бир схема менен комплексно киргизели деп атабыз да. Негизи өзүңүз бул ушу безналичныйды колдойсузбу? Мен өзүм колдойм, бул аябай ыңгайлуу деп ойлойм. Ыңгайлуу. Анан берден бир маселе болот экен да, биздин шаардыктарга бул абдан ыңгайлуу. Бирок биздин баягы региондордон келген адамдарга мындай өтө мындай ыңгайсыз, анан алар менен бир проблема жаралат экен. Ошон үчүн муну ошол жагында карап атабыз азыр. Ошон үчүн шаардыктарга бул абдан ыңгайлуу. Бир киргизелди даяр эле. Анан жанагы автобустар менен чогуу киргизсек деп ойлонуп атабыз.